Ассаламу алейкум, Нур KG каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга Южный Кореядан салам айтабыз. Менин аты жөнүм Исхак. Бүгүн бизде, Кудайым буюрса, 4-сентябрь. Кезектеги төрт автоунаабызды экспресс контейнер менен Кыргызстанга жөнөтүп жатабыз. Баардык автоунааларыбыз кардарларыбызга алынган. Ишеним көрсөткөн кардарларга чоң рахмат. Бүгүнкү жүктөлүп жаткан машиналарды бир көрсөтүп кетели анда. Биринчи машинабыз биздин Hyundai Grandeur, 2.4 объемдо, заводской бензин. Машинабыз полностью заводской краскада, бир да деталь алмашкан, урулган жерлери жок. Экинчи машинабыз биздин Kia K5. Машина 2019-жылкы, 2 объемдо, газ, заводской газ. Бул машинабызды да кардарыбызга алганбыз, жакшы күндөргө айдашсын. Үчүнчү машинабыз биздин Hyundai Santa Fe TM. Машина 4 ВД, 2.2 объемдо, дизель, 2018-жылкы. Бул машинабыз да кардарыбызга алынган. Төртүнчү машинабыз биздин Kia Sorento. Машина 2.2 объемдо, дизель, полный привод, 4 ВД, полностью заводской краскада, бир да алмашкан жери жок. Кудайым буюрса, машиналарды өз ээлерине 20 күндөн 30 күн аралыгында жеткиребиз. Туугандар, Кореядан, Кудайым буюрса, автоунаа заказ кылам десеңиздер, кайрылсаңыздар болот. Бишкектен Нурумбет акам өзү кызматта, түздөн түз сиздер каалаган куп договор, купли продажа өзү барып, через натуральный договор да түзүп берет. Ал эми Кореядан болсо, мен өзүм кызматта. Биздин WhatsApp номерибиз +82 менен 10 59 26 1996. Сиздер каалаган автоунааларды без посредник колдон келишинче алып, Кудайым буюрса, Кыргызстанга чыгарып беребиз, кайрылсаңыздар болот.